Агай, муну Ата Мекен фракциясындагы Айда Салянова эжекебиз түзгөн жанагы мыйзам бар эмес беле? 17 жашка чейинки нике боюнча ошол азыр деле күчүндөбү? Ошол кандай каралат ошол маселе ишке ашуу? Ооба. Бул канча жыл мурун билбейм, 3-4 жыл өтүп кетти окшойт, адашпасам 3 жыл өттүк окшойт. Жанагы Ата Мекен партиясы немеге жанагы нике курагы боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизген. Үй бүлө кодекси боюнча нике курагы деп бизде 18 жаш саналат. 18 жаштан үй бүлө кура алышат да жаштарчы. Анан Айда Салянованын чыгарган, ойлоп тапкан мыйзамы кандай болгон? Жана 18ге чыга элек кыз балдарга 2 жашка нике кыйылса, диний жөрүлгө, диний жактан нике кыйылса, ошо молдолорго чара көрүлсүн деген мыйзам жаза уголовный кодекске ушундай жанагы жаза киргизишкен да. Ал жерде ал чара боюнча мисалы үчүн мындайча айтканда 18ге чыга элек бир кыз менен бала 16га чыккан же 17ге чыккан кыз менен бала зына кылып чогуу жашаса боло берет да, нике кыйбай. Ага чара жок. Ал Айда Саляновалардын максаты зынаны ушундай жаш эрте төшөккө жатып алганды мындай тыялы деген максаты болгон эмес да. Ал именно ошо молдолор нике кыйган молдолорго чара көрүлсүн деген. Ал ошо жана кыз балага, ата-энесине кудалашкан, ошол жана кошуна куда күбө болгондордун баары камалсын деген жок да. Ошол жана именно нике кыйган молдолорго чара көрүлсүн деген. Эми азыр 16-17 жашта чыккандар азыр нике кыя албай жүрөт да. Бирок зына кылып эле атышат. Мисалы үчүн да зына кылса, никебиз жок, биз бири сүйүп алдык, ушун чогуу жашатабыз десең, эч кандай чара жок. 16-17 жашка чара жок. 16 жашка чейин жыныстык мамиле кылса чара бар. Ал эми жана малолетка деп коет, малолетка менен жыныстык мамиле кылды деп коет, жинди калоосу менен болсо деле. 16-17 жаштагы мен калоо менен жаттым, бул жигит менен никебиз жок, биз Ромео Джульеттабыз, биз батыш кулбуз десе, мисалы үчүн аларга чара жок. Мынакей. Демек бир ачык айкын билинип турат, бул деген жанагы динге болгон чабуул да, бул Ата Мекен партиясынча динге болгон чабуул, мусулмандарга болгон бир көрө албастык деп эле билебиз да, бул бир. Анан молдолор ошондон бери коркуп келишет, анча-мынча молдолор тергөөчүлөр чакырып, тияк-бияк кылып, нике кыйдың экен, андай-мындай деп кыйнашып, ора кылышып, мындай болуп атат. Свежий пример. Кече күнү бир таксылар суранып, 17 жашка чейин нике кыйса болот да, 17ге чыккан нике кыйса болот, жол бар мыйзамда. Ал үчүн тийиштүү жергиликтүү органга карап, жана балдардын укугу боюнча органга карап туруп, арыз жазылып туруп, анан 17 жашка нике кыйган уруксат деп туруп, атайын уруксат алса болот, корутунду алса болот да. Ошентип кече бир таксылар ушинтип уруксат алышты. Уруксатты колуна көтөрүп алып туруп, молдол имамдар чакырса, 17 жашта экен деп туруп, анысы аз келгенсип, жарандык абал ЗАГСка барып нике күбөлүгүн да алышкан, элестет. Нике күбөлүгүн алышты, мамлекет экөө никесин каттап берди. Анан молдолор чакырса, имамдар, жок, биз 17 жашта экен нике кыя албайбыз деп, ошо мыйзам жол берип атса дагы 4 имам нике кыйбай кетип калыптыр да. 4 имам. Бул эмнени билдирет? Ошончолук имамдар коркуп салыптыр. Экинчиден имамдардын, кээ бир имамдардын мыйзам жактан сабатсыздыгы, мыйзамдарды билбейт же ушундай коркокко кош көрүнөт деп туруп, ушинтип ушундай мыйзам уруксат берип атса, ушун нике кыйбай коюштур да. Бирок ушу билбегендер көп экен, ошону билип алсын деп атабыз. Ошо 17 жаштагы ушу нике кыйса болот. Ал үчүн ошо тийиштүү жакка карап туруп, анан уруксат алса, корутунду берет. Сураштырат. Акыл эс жайындагы кичине асман жерди билесиңби, кичине акыл эс жайындагы сураштырат да, анан эмне турмушка чыгып атасыңар, эмне зарыл болуп калды деп туруп, мен сүйдүм, күйдүм, мен өлүп кетем десе, анан болуптур деп корутунду берет, нике күбөлүк алат, болду, нике кыйса болот да.